Достор, баарыңарга салам! Бакыян айылында, Бакыян айыл өкмөтүндө сонун жаңылык болуп атат. Ажибеков Баратбай акебиз, салык инспектору, муниципалдык кызматтын отличниги деген төш белгиге ээ болуп, жаңы эле Таластан келишти. Баратбай аке, кут болсун! Рахмат. Ден соолукта болуңуз. Мейли, айналайындар, ушу жана мени ушу эмгегим баалап, ушул аппаратка, айыл кеңешке, өкмөткө өтө ыраазыбыз. Ушинтип эмгегибизди баалап, асообузду көп болуп, жанын астында мени көптүрүп койду, айналайындар. Ишиңер ийгилик болсун, жаныңар жакшыларың болсун. Эмки мындан ары да жанагы ийгиликтер көбөйө берсин, өкмөттүн казынасын, бюджет толтурган дагы салымыбызды кошо берели, айналайындар. Эң сонун нерсе болду, мен сүйүнүп калдым. Рахмат ушу менин жамаатыма, Бакай тургундарына, аппаратыма чоң ыраазычылык билдирем. Сонун, Баратбай аке, сонун. Бизге да жуксун дейли, мына жаштар үлгү алабыз да. Баратбай акенин канча жылдык мээнети мына кайтып ошо муниципалдык кызматтын отличниги деген төш белги менен сыйланып атат. Мындан тышкары, биздин Тамчы Булак айыл башчысы Карахмет уулу Мамед акебиз дагы ушундай эле төш белги, мындай ырас тамаз менен алган экен. Ошо куттуктайбыз. Былтыркы жылы дагы ушундай эле видео тарттык эле. Бакыян айылынын ардактуу ата уулу деген наам алышкан акелерибиз, кут болсун, ден соолукта болуңуздар.